Азыр болсо биз оюн ойнотобуз адаттагыдай эле. Мынакей жөжөлөр байланышат жатыр. Сонун видеоблог болот менин оюмча. Оюнубуздун шарты аябай кандай кызыктуу, силерге жагат деген ишеничтебиз. 772-98-70-07 сандарын тересиз дагы мына ушул сандарга видео чалуу аркылуу биз менен байланышасыз. Анан биз байланышкан соң сиздер бизге видео блогер катары өзүңүздөр атайын бир нерсени көрсөтүп берипби, бир нерсени тааныштырып берипби, мына ушинтип оюнубуздун шарты мына ушундай. Мыкты видео блогерлерибизди албетте жогоруда биз атап өткөн белектер күтүп турат. Кабыл алалы. Алло. Саламатсызбы? Оператор мырза бизди алып берип калды. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Эмне кылып атасыз? Аты жөнүңүздү айтсаңыз жана бизди көрүп аткан турбайсызбы? Ушинтеби? Кайсы жактан байланышка чыгып атасыз? Ноокаттан чыгып атасыз. Эң сонун. Ноокатта кандай? Аба ырайы жакшыбы? Ноокатта аба ырайы жакшы, шамал болуп атат. Күмбүркөлүп турат. Бирок маанайыңыз ачык болуш керек, урматтуу. Урматтуу дегенде атыңызды айта албай калдым. Таанышалы, атыңыз ким? Бекболот. Жазып алалы. Мырзаны мен жазып алайын. Бекболот мырза, мен барпы. Бул кесиптешим Айжан. Биз түз эфирде сиз менен таң маанай берүүсүндө мынакей видео аркылуу байланышып атабыз. Эмнени көрсөтүп бересиз, Бекболот мырза? Эмне менен тааныштырасыз? Балким сыртка чыгып алып, биз болсо көчөңүз менен. Бул менин үйүм деп атат. Ай, баракелде. Эң сонун. Эң сонун, аба ырайы жакшы экен. Аба ырайы бүт көрүп турат ушундай ооба. Машинеңиз эмне жүрбөй токтоп калдыбы? Машинем бул чоң атамдан калган машина. Массага, эң сонун. Эң сонун, эстелик. Москвич үлгүсүндө гуна окшойт. Ооба, москвич үлгүсүндө гуна. Эң сонун. Чоң атабыздан калган аманатты оңдоп минүү пландары барбы, Бекболот мырза? Бар. Ооба, бар. Кудай буюрса минебиз. Жакшы, дагы эмне кызыктуу нерселериңиз менен бөлүшкөнү турасыз? Мен сиздерге кызыктуу нерсе айтып беребин. Үч коюмду жок бердим. Ошондой үч менен үч коюмду ооба. Чогото идиңиз. Коюлордун жанына барбайбыз банда. Чогото иптер. Ошон чарчап келип, анан телевизорду жагып, ошо сиздердин таң маанай. Телевизорду көрүп алып, азыр ошого чалып, бир аз маанайымды көтөрөйүн деп. Ошол атпай эле туруп иштегенмин, чыгып алыге каршы таппай келдим. Эң сонун. Ылайым койлорду таап алыңыз, Бекболот байке. Койлор табылып калсын, жоголбосун. Мындан кийин көз кагып болтуруңуз эле. Байланышка чыкканыңызга эң ыраазычылык билдиребиз. Сонун видео дагы чалуу болуш керек. Ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуз, ишиңизге ийгилик болсун, койлор жоголбосун, табылсын. Сизге чоң рахмат, Бекболот мырза. Эфирди соңуна чейин көрүңүз, анан кийин балким жеңүүчү аталып калыптыр, андан соң койду издегени жөнөңүз. Макулбу? Макул. Жарайт, ийгили. Мен Оштон, Ноокат. Оштогу көрүүчүлөрүбүз. Анан карасаңыздар, бул жакта газондун ичинде дагы кандай гана таштанбай жатат. Баарыбыз кайдыгербиз. Чындап мына бул жерге нандарды илип койдуңдар. Буларды алып, мына ичке таштап кошуш керек. Баарыбыз бири бирибизди сыйлайлы, урматтайлы. Ошондо биздин Бишкегибиз, Кыргызстаныбыз жашыл оңго, жашыл өлкөгө айланат десек жаңылышпайбыз туугандар. Чип. Чип. Жөжөлөр. Биздин үнүбүзге жетип атат окшойт, э? Жок, жакшы эле жетип атат. Эмнеге телекөрүүчү сүйлөйт? Телекөрүүчүбүз атайын жөжөлөрдү үйгө алып келген экен. Биз жөжөлөргө белек билет окшойбуз айрымда. Ош шаарына караштуу Ноокат району. Оштогу телекөрүүчүлөрүбүз аябай активдүү. Ноокат эли бизди аябай көп көрөт окшойт. Атыңыз ким?
Аяна. Аяна, бизге эмне кызыктуу видеодон эмне кызыктуу нерселерди айтып бересиз? Эмнелерди көрсөтө аласыз? Көбүнчө мал чарбачылык, ошого байланыштуу биз талааларга эмелерди эккенди жакшы көрөбүз. Эме көбүнчө мындай кукуна караганды талаадагы мөмө жемиштерди караганды кызыгам. Мына жатыштырат. Аларды теребиздейбиз. Мана 5-6 малыбыз бар. 5-6 мал бар, короз бар. Малдар. Уйларыбыз болсо, долларга кеткен. Сиз короңорго эмне эккенсиңер быйыл? Биз корозга помидор, укроп, петрушка, помидор, картошка. Өзүбүзгө кузгу өзүбүзгө жегиликке нерселерди эккенбиз. Көбүнчө тез-тез арада кузгунай пишип турат.